мен кыргызмын, сатылбаган, сатпаган, мен кыргызмын, бабаларкын сактаган, ата журтка жасасам деп бир эмгек ар күн сайын чоң аттанам. Көзү колу менен ар бир айткан сөзүн, эмоциясын жеткирип жаткан Саян болгону 8 эле жашта. Ошентсе да колунан китеби түшпөйт. Мекенчил элди биримдикке чакырган ырларды жаттаганды абдан жакшы көрөт. Анын жакшы көргөн акындарынын бири маркум Зайырбек Ажыматов. Зайырбек Ажыматовдун ырларын жакшы көрөм. Анан кийин жаттаган ырларым мен кыргызмын, котор башты, ата журтка жолугу, улутпуз биз. Зайырбек Ажыматов апама, бир деле апам бардыгын окуп чыгып, кайра анан буда мен кыргызмын да акем жаттагандан кийин анан мен угуп адан угуп жакшы көрүп бир куплетін угуп жаттагам, анан кийин кийинкисин окуп жаттап койгом. Зайырбек Ажыматов, улутпуз биз. Түндүк түштүк сай деп чектигениң, түпкү атаңын арбагын тепсегениң, бийлик үчүн мырзалар, бийлик үчүн биримдигиң, элиңдин эчебегиң, бир бүтүнгө айлансак улукпуз биз, бирикпесек улуттук, куруттук биз, кыргырлардан жыйналган жыйын эмес, кыргыз деген улутпуз биз. Саяндын колундагы жүрөктөгү бороон ырлар жыйнагын акын Зайырбек Ажыматов 2019-жылы чыгарган болчу. Ошол эле жылы Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген ишмери наамына ээ болгон. Келечекте Зайырбек Ажыматовдой чоң акын болууну самаган Саян бир топ акындардын ырлары менен тааныш экен. Мен кыргызмын, котор башты, улутпуз биз, ата журтка жолугу, төңкөрүш, Акбарган Чоковдун эне жүрөгү, 5-4 куплет болсо бир күндө, 6-7 болсо 2 күндө жатты. Өзүң Зайырбек байкенин ыр айтканын көрдүң беле? Ооба, котор баштыны көргөм, образга кирип айтат экен, каттуу кыйгырып айтат экен. Көтөр башты, улутташым, кандашым, көкүрөктө улуу намыс кайнасын, ар бир кыргыз аманаты манастын, хан тукуму кулга айланып калбасын. Саянды ыр дүйнөсү менен тааныштырып, ырларды жаттатып турган анын агасы Мунарбек. Мунарбек жаштарды ырга, китеп окууга үндөгөн иш-чараларга активдүү катышып, Зайырбек Ажыматов менен жакын тааныш болгон. Акын анын энеси тууралуу байма-бай жылуу сөздөрүн жазып, ыр окуу кеңештери менен бөлүшүп турчу экен. Анан Зайырбекке дагы баягы Фейсбукта аябай активдүү отурчу болчу. Бул жүктөгөн ар бир ырына өзү биринчи комментарий жазып, анан баягы личка жеке каттан дагы ыраазычылыгын билдирип турчу болчу да. Жакшы жаттап, анан буюрса көрүшөбүз Саян, жакшы жаттай бер деп мындай дем күч берип койчу. Ошол айткан сөздөн кийин кайра бул кийинки жуманы күтүп дароо эле ырлардан жаттачу болчу да. Анан ушул китепти каяка барса дагы Ошто жашайт да, анан Жалал Абадка аксыга барат, же бир жака конокко барса да ушул китеп өзүнүн кийимдери менен, сумкасы менен дайыма чогуу жүрөт. Саян жана Мунарбек маркум акын Зайырбек Ажыматовдун туулган жери Аксыдан болушат. Мунарбек Бишкектеги окуу жайлардын биринин студенти. Саян болсо быйыл Оштогу Алишер Навай атындагы мектептин 1-классын аяктады. Жайкы каникулда окуучу бала Бишкектеги агасына конокко келип, ырларын сүйгөн акындар менен таанышып жатат. А бирок колундагы китептин авторун жолуктура алган жок. Анан ошо азыркы жайды мен менен шаарга кечээ айылдан келдик. Келишиmin себеби бул жакта да ошо акындарым менен көрүшөм деп кечээ ошо Зайырбек экебиздин кыркына барып келдик. Үйүнө барып, ал жерде ошо уулдар менен, кыздар менен учураштырып келдим. Ал жерде ошо Мирлан Самый кожо көрүп эле, могу баягы ырды жазган киши ушулбу деп. Ошо менен сүрөткө түштү. Фейсбукта жүргөндөн кийин окуган ырларын көрүп, көптөр эме кылган да. Менден бир китеп, менден бир белек болсун ушул балага деп көптөр белек айткан. Анан ошол адамдар менен буйруса, ушул жайда жолугат, алар менен көрүшүп, сүрөткө түшүп, сүйлөшүп, алардын да ырын жаттап, буйруса аракет кылып атат. Китеп чогултабыз. Сени соғыш сени буғансың далай дебеймди, кабаргама баткансың, канжыттан деп жеримди. Саяндын видеолорун интернеттен көргөндөр аны Зайырбек Ажыматовго окшоштуруп, акынды ырлары өлбөс кылганын айтышат. Ал эми бул бою чүкөдөй, кара тору, чыт курсак бала китептеги оңдогон ырларды кайра кайталап айткандан да жабайт. Мен кыргызмын, сатылбаган, сатпаган, мен кыргызмын, бабаларкын сактаган, ата журтка жасасам деп бир эмгек
ар күн сайын чоң казат. Аттанам, мен кыргызмын, асман жерге жашташмын, эзеликмин, келечекмин, максатмын, кылыдагы кый шайганын каалабайм, кырчылдаган кыргыз деген жакшатты. Азаттык радиосунун кабарчысы, бир нече китептин автору, көп жылдан бери медиа тармагында эмгектенип келген акын жана журналист Зайырбек Ажыматов 29 апрелде 44 жашында дүйнөдөн кайткан. Артында жубайы жана 2 уул, 2 кыз калды. Женекайымын, уулумун, миртинбеген эчен ысап уулумун, кылымдарга улап кетер эл көчүн, кыргызмын мен эр манаска муун. Айгерим Акылбекова, Давран Игамбердиев, Азаттык, Бишкек.